Таштан ташка секирип, ырдап ырдап. Ассаламу алейкум, урматтуу, ардактуу аталар, апалар жана, албетте, бүгүнкү концерттин көрөрмандары! Мен аябай кубанычтамын, себеби биздин татынакай ушундай Кундузга кол чабуулар барбы, достор? Рахмат. Кундуз, сен эмнеге бу жерден берге ташка секирип келип, кайра бияка кетип калдың? Биякта таш жок экен да, таштар биякта экен да. Биякта мен туруп атам, мага келишиң керек да. Сага таш жок болсо, эмне каяка барам? Интересно экенсиң. Таш мыяка кетип калды. Кайра секириш керек азыр таштан бияка үстүнө таштан. Э, кантип секирем? Мен секирген таштардын баары жерге кирип кетти го уже. Сен кызык экенсиң, каяктан таштабам мен? Болгон таштын баарын киргизип жүрдүм уже. Болбойт, бияка келгиле, экөөңөр ортого келгиле, мындай келгиле. Болбойт, мындай болбойт экен, бөлөк сценарий менен кылабыз. Бул жерде Сема, сен бул жактан келатасың да, мына бул жактан ырдап келатасың, ырдап келатасың мындай, ырдап. Азыр Семадан сурап алсак болмойбу? Ушундай, ушундай, мына машина айдап бараткандай, түшүндүңбү? Мына кыймыл ушундай болуш керек. Ырдап ырдап келатасың дагы, Кундузду көрүп каласың. Кундуз нары жакта природада келатат да, сени көздөй. Ошондо Кундуз Семаны көрүп калып туруп, Семаны көздөй ак куудай болуп, көпөлөктөй болуп жүгүрүп келип, Семанын колуна секиресиң. Түшүндүңбү, Сема? Сен болсо Кундуз келатканда ушунчалык кубанып, сүйүнүч менен Кундузду ушундай колуңа тосуп алып, бул жака, элге, кыргыз элине 90 60 90 деген фигураны даңазалап, колуңа салып алып, мындай чөгөлөй калып, ушундай көрсөтөсүң. Түшүндүңбү? Фигураны көрсөтөсүң мындай. Жерге түшүрбөйбү? Кандай? Түшүп кетсечи? Жигитсиңби? Түшүрбөшүң керек. Мына келчи, мондай, мына жерден колуңа алып туруп, мынакей, кыргыз элим, 90 60 90 деп, мындай чөгөлөп туруп, мындай. Оо, бул Кундуз жок эле, өзүң эле кулап атасың го мына жакта сен. Э, ушу клипти тартпай эле койбойлубу? Эмне? Көрсөтпөйсүңбү фигураны? Алаканыңа салып, мынтип элге көрсөтпөйсүңбү? Кантип көрсөтөм, кантип? Бул 90 60 90 эмес да. Анан эмне болуп Мен атат? кантип көрсөтөм муну? Бул 2,5, 3,5 болуп атпайбы? Эмне дедиң? Кантип мен сени жерге тийгизбей көтөрүп? Көтөрүп жүрөм дебедиң беле? Эми көтөргүң келбей калдыбы? Эй, сен мени ким деп ойлоп атасың? Койчу, барчы, барчы. Мен сени менен клип тартпай койсом болобу? Эмнеге, нечего? Бар, бар, бар. Сен просто эркек эмессиң, болуптурбу? Ким эркек эмес? Эй, эмне мени чакырып алып, монча эле чакырып алып, анан кийин клипке түшпөйм деп? Нечего тебе? Эй, мени керек болсо, колуна салып көтөрүп тура турган эркектер чыгат, болуптурбу? Сени көтөрө турган Манас давно өлгөн. Сволочь, сволочь экенсиң, болуптурбу? Болду. Тфу, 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 тфу. Түшүрбө, Кундуз. Сволочь, сволочь, сволочь. Кундуз, каяка? Ошону өзүңө айттым. Мен түшүнбөй калдым. Да. Тфу эмне? Бетиме «Тфу» деп түкүрүп атканы. Мен айтпадымбы, мен муну менен иштебейм, мен муну менен, мен кантип ушуну менен кирип, сенде да бет жок экен, ушуну менен кирип кетиш деп. Каяка, эй? Иштебейм. Эй, расход.